жашообуздун жарык жактары музыка менен коштолот эмеспи. Ал эми ошол музыка эки адамдын коштоосунда ырдалса, ал дуэт деп аталып, дагы да көркүнө чыгып, кызыктуу чыгармага айланат. Дуэт түшүнүгү көптөгөн жылдардан бери искусство дүйнөсүндө жашап келет. Бүгүн биз сиздерге кыргыз шоу дүйнөсүндөгү жаңы жаралган дуэт тууралуу айтып беребиз. Өзүңүздөр көргөндөй эки жаш аткаруучулардын коштоосундагы бул дуэт мыкты аткарылып, ырчылар бири-бирине куп жарашкан. Айыма менен талас кантип жана качан бул ойго келгенин өзлөрүнөн сурап көрөлү. Бул ырды мен досум Иса Каган деген жакын диджей досум бар, аранжировщик. Ошол дос балам мага чалып чакырып калды үйүнө. Ушундай жакшы чыгарма бар эле, келип угуп кетпейсиңби деп. А мен макулдоп эле ошол күнү бардым. Чыгарма мага абдан жакты. Бирок бул дуэтный чыгарма болгондуктан мага досум айтты, бир баягы шоу бизнестеги өзүңө баягы ким сага баягы жакшы көбүрөөк жагып жүргөн болсо, баягы ким менен ырдагың келип жүргөн болсо, ошол кыз менен ырдап көр. Ну, можно сказать, менеджером, продюсером Таласа, так как он являлся участником группы Style Mix. Их менеджером была Миргуледжи. Получается, на одном мероприятии, помню, в детском конкурсе, в детском проекте мы столкнулись с Миргуледжей тогда, когда вот мы были с мамой, с родителями. Она предложила идею, вот, говорит, Талас сейчас начинает сольную карьеру, не могли бы его поддержать, давайте что-то вместе сделаем. Мама такая, да, без проблем, можно, давайте что-нибудь попробуем. Вот как бы оттуда, можно сказать, и началось все это. Келечек деген аталыштағы бұл үр Талас менен Айыманын алғашқы дуэт чығармасы олды. Үрдін сөзін Ақчол Қанатбеков менен Иса Қаған жазып, оны дағы Исаға таандық. Ал эми клиби заманбап стилде болуп, бийчилердин коштоосунда гана тартылган. Клип чөндө айтсам, бир эле күн кеткен тартканыбызга. Бир жарым күн деп айтсак болот. Бул чыгарма өзү би жанрындагы чыгарма, биле турган чыгарма деп айтсам болот. Ошондуктан мен баягы жакын досторум Flashpoint деген команда, ошол досторумду чакырып, баягы клиптин кандай десем идеясын өзүбүз кылганбыз. Бул дуэт калың элге абдан жагып, айрыкча эки аткаруучунун көрөрмандары аларды кыз жигит деп айтып чыгышкан. Буга ырчылар кандай жооп берет болду экен? Биздин фотосессиябыздан кийин, клиптен кийин баягы чогуу ырдап, биздин баягы үнүбүз топ келишип, оюбуз дагы топ келишип калды. Ошондон улам бизге комментарийлер келип атты, жакшы көрүнөт экенсиңер, жакшы жарышат экенсиңер бири-бириңерге деп. Анан кийин көрүклөр дагы чыгара баштады, баягы Айыма менен Талас экөө сүйлөшөт экен деп дагы баштады. Бирок бунун бардыгы кандай десем, биз чогуу коллега катары, дос катары эле. Ну, не знаю, то ли я не читала, то ли мне не говорили. Ну, мы спели. Может, потом просто я улетала часто из-за этого, как-то этого не замечала, можно сказать. Ну, а так, даже если есть комментарии, ну, ладно. Эмнеси болсо да, Айыма менен Таласка ийгилик каалап, жаңы чыгармаларды күтөрүбүздү жашырбайбыз. Айтурган Айбек кызы, Арген Салбаров, НТС Таң Шоула.